Саламатсыздарбы! Күндүн жыйынтыгы менен бүгүн 24 көрсөтүүсү. Эмне, Кыргызстандын жерин кыркып берише береби? Эмне, тортпу бул Кыргызстандын жери? Өзбекстан 95 жыл бери канча жолу мамлекетти казса, мен ошончо жолу көмдүрдүм. Алар Кыргызстандын жерин казат, мен сүрүп алардыкын апарып коем. Буяктагы жерди дагы, мынагу жолду да берип, аз келгенче өмүрү өзбек претензия кылбаган. Оң тараптагы мынау солдаттар турган пост жерди азыр чыгып көрөсүңөр, труба өткөн СССРдин убагында, Өзбекстан СССРдин убагында курулган объекттер ошол мамлекеттин территориясында калыш керек өзү. Өзбек баланс деп туруп, буякта жерди кошо берип атат. Биздин адамдар ушу бул дипломаттар болуп эсептелет, буларда ранг бар эмелерде, мынагу демаркация комиссиянын мүчөлөрүндө. Эй, неужели түшүнбөйт? Мамлекет целостность страны бузулуп атат, Кыргызстан жерин берип берип атат булар ойлонбостон. Мына коррупция деп башка кылды, алар эртеби кечпи ал кайтарылып оңоло турган толтурса болот. Муну мамлекеттен кеткен жерди кайра эч ким ордун толтура албайт. Мамлекеттин жерин көздөн карайын сакташ керек. Государственная граница неприкосновенна, священна деп коет орустар. Кол тийгис ыйык болуш керек. А биздикилер берип атпайбы туш келди эле. Мен президентке кайрылат элем, коопсуздук кеңеште карап, 58 Өзбекстан менен болгон спорный участоктун ар бирин кандай чечилди, ар бир участоктон канчасы Кыргызстанга же Өзбекстан болду, ошону так кылып көрмөйүнчө болбойт. Ушинтип куймалашып, кыргыздын жерин бүтүп беришип жүрүп атат. Мен мына жерге нааразымын. Кыргызстандын жерин кандай беришке акысы бар булардын? 93 гектар Кыргызстандын жери болсо, аны 63 гектарга түшүрүштү, макул дедик. Андан кийин 63 54 болуп калыптыр. Эмне, Кыргызстандын жерин кыркып берише береби? Эмне, тортпу бул Кыргызстандын жери? 95-жылдан бери ушул жолдун чек ара малая земля болду, кичи жер. Өзбекстан 95 жыл бери канча жолу мамлекетти казса, мен ошончо жолу көмдүрдүм. Алар Кыргызстандын жерин казат, мен сүрүп алардыкын апарып коем. Мына ошол ушул 95тен бери, Аламановдун убагында башталган, эч ким талашкан эмес могу жерин. Аныктоону баштаганды мен баштадым эле. Ошондо биздин азыркы Аксы районунда, анда Жаңы Жол району эле, 14 жерде спорный участок чыккан. Аны аныктап, өзбектердин областной гипроземинин директору Нуридинов деген, анан Иминов деген областной управление землеустройствонун башчысы келип, үч райондун землеустроительдери келип туруп, баарын тактап чыгып, 55-жылкы Абдысөйөркулов менен Мухутдиновдун кол койгон материалы бар эле да, ошону келип туруп, келгенде аларга доказать этип, темир казыктарды кагып, мына жерден 93 гектар, анда Өзбекстан освоить этип, асфальт жолду салып жиберди эле. Асфальт жолу менен кошо бизге 93 гектар өткөн. Анткени Дереш сай менен торпок түштү дечү элекпиз, сайды торпок түштү деп жазылган экен. Ошондон прямо на восток 600, через отметку 667 дегенди таап алып келип, мынау азыркы Дээреске бурулган трубадан бирактан 81 метрден кийин өтчү эле. Ошондо 93 гектар жер өткөн. Анан дагы бирдекеси бар, биздин Эшек Мойнок деген жерибиз бар. Ошол жерге биздин ал каналдын алды эле Өзбекстанга караштуу эле Ынтымак Төө деген жерибиз бар. Ошол жерден анча мынча биздин балдар жайланышып отуруп калды. Аны эми 93түн эсебинен компенсация кылып алмашсак боло турган жерде эми ошондо оозеки алмашканбыз чын эле. Мен кайрылат элем парламентке. Кыргызстан фракциясынын депутаттары, өзүбүз чуркаган, ошондой башка фракциядагы Жанар Акаев, Момбеков, Рысалиев, Канат Исаев, Азиз Турсунбаевдарга, Алмаз Эргешевдарга парламенттик комиссия түзүп, келип туруп көргүлө кыргыздын жеринен кандай кетип атканын. Биздин бир эле участокто ушундай чечилип аткан, калган 58 талаш аймакта кандай чечилди? Мен ошондой эле коопсуздук кеңешиндеги жаңы барган орун басар генерал Өмүрбек Субаналиевке кайрылат элем. Парламенттин депутаттары, келиңиздер. Гаражда жашаган үй бүлөнү биз көчүргөнү келдик. Азыр бизге жардам берип, мондай инилерибиз спринтер менен келди. Кудай буюрса, азыр көчүрүп кетебиз. Видео чыккандан бери элдер аябай жакшы жардамдарды бериптир. Мындан караңыздарчы, манеж алып келип беришиптир, могу килемдерди алып келип бериптир, коляска. Эчи байкуш сүйүнүп, балдары. Үйүбүздү магазин кылып жүрүштү дейт. Мына, жардам жакшы келиптир, эже, э? Кудайга шүгүр, сен бар экен, мына эл бар экен. Миң марта Кудайга шүгүр. Толуп кетти. Чогуу балдарым айтып атпайбы, Ош базар болду, апа, деп. Келиңиз, жакшымысыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Даярсыздарбы? Даярбыз. Кеч электе кетип калалы эми, жүрүңүздөр, э. Ал жакта дагы эч ким жашабаганга байланыштуу бир аз тазалаш керек да. Эртерээк барып турупчу. Ооба, эртерээк баралы. Мында бирөө алып келди азыр. Жүрүңүздөр, кеттик. Ушулар баардыгы чыгат. Булар ошо сиздерди аябай көп жардам берди деп ыраазы болуп атышат сиздерге дагычы. Иштебей калган күндөрү мен да иштеп жүргөм кондитерскийде. Возвраттардан алып келип эме кылып турдум. Акча десе, акча деле берип турдук. Силер наракты карап турасыңарбы, бери карабай? Наракты карасаңар эле. Бул ушул гаражда жашаган эжелерибизге үй бүлөсү менен ушул хозяйкасы жардам берген. Бирок бул эжелерибиздин деле үйү баягы мына, эки комнат, ушундай эле үйдө жашашат экен бул эжелерибиз да. Кичинекей үйдө. Ушундай үйдө жашашса дагы көп жардам беришиптир. Рахмат ушуларга дагы. Үйдүн ичи ушундай кичинекей эле үй экен да. Ушул жактан киребиз, эже, үйгө. Хозяйкасы деле ушундай эле үйдө жашайт экен. Карагылачы, мындай үйдө жашашат экен. Если позволите, я продолжу. Первый этап у нас включает производство. Кичинекей. У нас включает строительство. Бири бирине жардам беришип, ушинтип жетилешип жүрүшкөн экен. Бияк кошуналар, эже, сиздерге рахмат, мына каралашып жүргөн экенсиздер. Эжебиз өзү айтып атат, Алла ыраазы болсун. Анан мынау үйдүн ээлери, сиздерге чоң рахмат. Ушундай эжелерибизди колдоп, мына үй бүлөнү колдоп, ушунча баягы үйүңүздөргө батырып колдоо көрсөтүп жүргөн экенсиздер. Сиздерге Аллах ыраазы болсун. Эже, өзүңүз дагы бир ыраазычылыгыңызды айтып, э? Мен бул жакындарыма ушул дүйнөдөгү баардык жакшылыктар каалаймын. Эки дүйнө бактылуу болсундар. Ар дайым булар жаманчылыкты көрбөсүн. Жакшы күндөрдө, жакшы тойлордо, жакшы сөздөр менен жолугушуп жүрөйүк. Ушуларга мен ушу жан дилим менен жүрөгүмдө баардык жакшылыктарды арнайм. Ар дайым булар оорубасын, жанымда бар болуп жүрсүн. Эч бир убакта мени дагы унутпасын. Ошол жерден мен аш жедим, суу ичтим, баардыгы да жашадым. Балдарым аманчылыгын тилеп, буларга кандай балдарым аманчылык тилесем, ушу кошуналарга, ушу үйдүн ээлерге баардыгына жакшылыктарды арнайм. Менин тагдырым менен бирге бөлүшкөн, таң күнү бирге болгон, эң бактылуу күндөрүм ушулар менен болгон. Ушу мен гараж менен коштошуп жатсам дагы, бирок кетким келбесе дагы, бирок жакшы жер экен деп кетким келип жатат. Ушуларга мен ыраазымын. Бактылуу болсундар. Амин. Айтканыңыз келсин. Сиздерге чоң рахмат, э? Барбаңыздар. Жүрүңүз, эже. Кеттик эми, жүрүңүздөр. Машинага чыгыңыздар. Кетели. Калыңыздар, Гүлай эже. Жолугуп калсак көрүшөйүк. Үйгө издеп барыңыздар. Ооба, Кудай буюрса. Жакшы күндөрдө жолугуңуздар эми. Гаражды. Мынакей, бул гаражды таштап уже көчүп кетти. Мына батпай калды, эртең буларын дагы алып кетебиз. Эми кеч кире электе кетип калалы. Эже, сиздерге чоң рахмат, э? Бар болуңуздар. Үйүңүздө жакшылык, тойлор көп болсун, эже. Чыгыңыздар, эжелер, эми. Келиңиздер, кеттик. Жерде көптөн бери эч ким жашабагандан мына чампаң болуп калган да. Өзүм тазалап алган, биягы майлы. Ооба. Өзүм тазалай турган иш да бул, аялдардын иши да. Мына кыздарым бар, балдарым бар. Чампаңдарын арчып, өзүңүздөр эми. Ооба. Биз кете берели. Конушуңар кут болсун. Силер менен да. Мына элден келген жардам, элди карагылачы, кандай сонун кылып жардам берген. Мына нанга зар болуп отурган үй бүлө болчу, Кудайга шүгүр, мына манеждеринен бери алып келип беришиптир. Манеждан болардыкы. Буякта мына. Кудайга шүгүр, элден айланса болот. Ошолорго, сиздерге ким жардамга кол сунган болсо, дуба кылыңыздар эми ошолорго. Мына жактарды, чөп чөптөрдү тазалап аласыздар, а? Мына эч ким жашабаганга чөптөр өсүп кеткен да бул жерлерде. Мен эртең менен лопатка, кетмен сетмендерди алып келип берем. Огород кененке. Мына бул зымды ушул боюнча коюп коюңуз, коюп коюңуз. Бул сыртка чыгып калсаңар байлаганга. Азыр жабылган да, мен жаап алгам мен. Все, болду, тураптыр. Саламатсызбы, урматтуу Сооронбай Шарипович! Бүгүн 2020-жыл 3-май. Мен сизге кайрылып жатканымдын себеби, мен Улукбек кызы Алымкан, жашым 22де. Мен 2019-жылы Бишкек шаарында эне жана баланы коргоо борбордук ооруканада бөйрөгүмдү алмаштыргам. Мен азыркы учурда Москвадамын. Мен бир жылдан бери бюджет тарабынан дары алып жатканмын. Азыркы кырдаалга байланыштуу мен дарымды алдыра албай жатам. Мен ал дарыны аптекадан сатып алууга да болбойт экен, ичпей койсом дагы болбойт. Ооруп калсам, больницалар карабайт экен бул жакта. Менин 6-май күнү дарым түгөнөт. Урматтуу Сооронбай Шарипович, мага 25 жаштагы эжем донор болгон эле, бир бөйрөгүн берген болчу. Кайрадан ооруп калышты каалабайм, мага жардам берип коюңузчу. Ал дарыны ичпей койсом, такыр болбойт экен. Мага байланыш үчүн WhatsApp номерим 0776080895, WhatsApp номерим. Мага жардам берип коюңузчу, Сооронбай Шарипович, чоң рахмат. Эгер самолет болсо, кинтип кетиши мүмкүн. Салам алейкум, урматтуу туугандар! Бул жерде ушул Москвада кыйналган бир туугандар элчиликке келип, өздөрүнүн суроо талаптарын коюп, элчиликтен жооп берип аткан кези. Все закрыто, самолеты нет, границы все закрыты. Жилье есть у нас, вот гостиница, никак. Ничего себе, они говорят. А? Ошол сиз кете албайсыз сопровождающий. Эгер Кыргызстандын жараны болсо, ошол кете алат. Аягы болсо, могу Бүгүн, эртең, ооба, байке, жөнөтүп берем. Азыр 200 здание. Кыргызстанга барганда кандай болсо, жардам берет. Дагы эмне суроо? Сиз алысыраак туруп алайынчы. Силерден эмес, менен силерге жууп катышып турмакман. Мен каяктан билем ооруп аткан? Мен элдин арасында жүрөм. Эгер самолет болсо, ким болот? Эмненин ордуна сен болот экен. Ким айтсын болот? Ошол адамды айтайын. Министрби, ким айтайын? Мына телефондо тартып болсо болот деген адамды азыр өзү чалбаса. Кайсы депутат айтайын? Мен ошо 120 депутаттын баары менин. Кайсы депутат болот деп ошо өзү чаламын деп сөздү билбей туруп айттым дейм. Жок, билсек айтабыз, билген информацияны деп. Самолет болсо айтабыз. Депутат дагы билбейт, аны дагы билбейт. Самолет болуш мен турчу, мен силерге адам. Эгер мамлекеттик болсо. Нормально иштеп аткан президент, нормально иштеп аткан мен барып Өзбекстан посольствосу иштеп атабы, иштебейт, иштебейт. Тажикстан посол мына. Бул жерде эми ар кандай көйгөйлөрүнө кабылгандар. Ар ким өзүнүн өз тиешелүү проблемалары менен келип, суроо талап кылып атат, элчиликтен бир өкүл чыгып жооп берсин деп. Дурубек байке ошол эмесин, азыркы акыбалды түшүндүрүп атат, айтып деп, эмне кылыш шарттарын, жолдорун. Бирок ол жалгыз да, а элдер көп, көпчүлүк көп суроо берип атат, талаш тартышып. Ошону укпай десем, укпай атпайсыңар. Сиз биринчи, сиз кайсы кызматтасыз? Мамлекеттик мигрант. Фамилиямдан сурап атасың. Бирге сурап. Бир ай менен эле суроо берген. Продукты берип аткан чын. Посольствого келиңиздер, жазылыңыздар, аласыздар. Посольстводо берип атат же болбосо коом башчылары аркылуу деле алсаңыздар болот. Коом башчыларына, активисттерге айткан, чтобы баягы список кылып алып келип атышат. Кырсыңыздын номери барбы? Жок. Президенттерге жеткизип атабызбы? Сен интернетте чыгып атат, көрүп атат. Эми мындайда, мындай Россия менен президенттер, Кыргызстан президенти келишип атат, аны мен билбейм. Бирок биз силердин үйүңөрдү. Сиздер жетип атасыздар. Эмнеге жетип атасыздар, президент? Эмнеге жетип? Аяктан Россия менен сүйлөшүлгөндөн гана чечилет. Сүйлөшүү качан бүтөт? Күндө ар кандай нерсе. Эми мындайда бул жака Эми номерин берчи. Келген. Мунун номери жок да. Меники охранник бар. Мен бердим, сен көрмөйм. Меники бар, юристтик бар берки. Ким эле? А? Жок, берки. Чоң ниет. Биз бир мусулман мурун информация өкмөт эмне деп жөнөттүк, айтып берейинби жана мен лично жөнөттүм. 162 000 мектеп окуучусу бар экен. 167 000дей студент бар экен Кыргызстан жана. Булар обязательно кете тургандар. Эми уктурбайсыңбы? 250 000ден ашык ишинен бошотулган кыргыздар кетебиз. Ошондо 500 000ден адам ишени деп атат деп информация деп поезд өтөрдө же машина жолда. Десем, маска эмес. Поезд же машина жолда. Ошону айтты. Биз предложение бердик. Жаңы машина мен сени көрүп турам. Сенин да балдарың бар. Мен да бармын. Ошол маселени көтөрүп бердик. Эсебизде кызматтан алып. Иншалла, проблема чечилип калса экен эми. Кыйналгандар көп экен, аябай көп кыйналып, чоң чоң эле. Каналга жазылууну унутпаңыздар. Биринчилерден болуп маалымат алуу үчүн коңгуроочону басыңыз. Дайыма ден соолукта болуңуздар. Сиздер менен бүгүн 24 маалымат топтому болду.